Abdullah radıyallahu Cerir bin Abdullah radıyallahu anhu'dan rivayet kılınan Bay'atun Nebiy sallallahu aleyhi ve sellem ala ikamet ikamet ve ita'iz zaka. Peygamber Muhammed aleyhisselam'a ben bayat verdim, kol verdim, uvada verdim. Namazdı turguzuğa, zeketti berüge ликулли куу ар бир мусулманга насаат айтып тұрғанға демек насаат кылып коюу мүмкүнчүлүгүңүз барбы сөзсүз түрдө айтып коюшуңуз керек мен насаат айтам деп эле анан кийин темаңыз туура келбеген жерге барып айта берсеңиз да болбойт мисалы жетимишке сексенге шыққан бір қария отырады ассалому алейкум аксакал кандай турасыз жакшы турасызбы э мусулманчылыкта ушундай экен да парз екен ескертіп туруш керек екен Қанда? намазыңыз қандай намаз окуп ба дарат алып атасызбы деп эле бар эле бақылдап шақылдай берсек ал не болот катуу тийет экен да ошого барп алып ассаламу алейкум аксакал кандай турасыз жакшы турасызбы деп алдын ала -алды сураштырып керек союз убагында эмнелерди арқалап иштеген мысалы да сексенге жетимишке чыккан кишилер сөзсүз түрдө бир иш менен алектенген да ошолор жөнүндө айтып бе деп анан ақырын сұрап біз ошол ақырын жүреміз бата ак батаңызды берип турсаңыз керек бізге окшогон балдарыңыздан барбы намаз окуган алған алган мамлекеттик билимби диний білім иши кылып бі, бі, алған балдарыңыз барбы деп акырын сурасаңыз анан өзү айтып береді анткени адамның көңілі гүл бұл дин ади деп атпайбы дин бул мамиле деп дайым эле айтып келебиз пайгамбарыбыз ас бар буга дәлел қатары пайғамбарымыз мухаммад алейхи қандай өзі өзү өрнөк болгондой эле эки небереси да ошондой эле өрнөк болгон пайгамбарыбыздын таалим тарбиясын алган да булар өтө мықты мисал үлгү калтырып кетишет алғандай бір сахаба өте қартайып калган болот баарыбыз эле картаябыз кээде эмне кылып атканыбызды ошон үчүн аксакалдар көбү тилеп кетет го энелерибиз айланайын карыганда алжыта көрбө деп жүгүртүп жүрүп мүдүртүп алып кетиптир бирок ар кандай болуп калат экен ошол бир аксакал сахаба эмне болот карып калган даратты чала алып аткан болот бирок өзү билбейт мен туура эле алып атам го деген кыяз алып намазын оқып жүрген болады анан хасан мен хусейн родиалаху анхулар көрүп калып айтат мону кандай кылалы дейт дааратыңызды тууралап албайсызбы дейін десек бұл қапа болып қалады а айтпай эле коелу десе дааратты туура эмес алып атат эмне кылабыз деп анан кийин экөөбүз сүйлөшүп сүйлөшүп анан эми мындай кылалы экөөбүз талашкан киши бололу дейт талашкан киши болуп сен тура эмес жағын айт мен тура жағын айтайын анан экөөбүз анан талашып тартышып анан айтады жана сахабанын жанына келеді анан экөө аябай талашып эй экөөң эмнени талашып атасыңар деп жанагы сахаба айтса учурашып ассаламу алейкум амдеп дааратты мынтип алыш керек дейді а мен болсам жок андай эмес моннтип алыш керек десем бул мен менен талашып атат кимибиздки тура сіз чоң атабыз менен тагыраак айтқанда тай атабыз менен чоң емес, эмес тайтабыз менен Сіз тайтабыз мухаммад алейхисалам менен эмне кылгансыз чоғы жүргөнсүз Емі арабтарда тайта деген сөз жок кандай эле орустарда чоң ата менен тайтаны дедушка деп айтып коет го арабтарда да ошондойындагы тайтасын дагы жаттын деп коет а биз түрк элдеринде жакшы экен ушундай сөз бар ушул жерге келгенде эмне кененирээк болот башка жерлерде деле сөз байлыктарыбыз жакшы жерлери бар болгону өз кадырын билбейт экенбиз жана өзүбүз окубагандыктан да билбейт экенбиз кээде окугандар да бар аллага шүгүр жакшы кээ бир өлкөлөр сыяктуу биздин эл таптакыр сабатсыз эмес жаңылыктан артта калбайт баардык учурда комментарий болобу башка болобу активдүү катышат тилдердин түрүн үйрөнүп дүйнөнүн баардык бурчтарына ар ким бара бербейт да жүрөгү тоо бекем ушу тиричиликтин айынан барып келип атышат Аларға құдай талам күч қуат берсін, аман ол жолу қайтып келешкен болсын. өз элибизге жерибизге Анам анан ошентип өкі талашкан киши олып, эмне олып, жанына келет жанына келгенде эмне олып, сіз пайгамбар мухаммад алейхисаламдын жанында жүргөнсүз Біздің тайтабыз дегенде эмне болду Бұл даратты мынтип алып атат туура эмес а дааратын мынтип алыш керек да туурабы десе жанагы сахаба аябай күлөт экен да и карачы баарыбир бул зирек тартиптүү ә, тарбия көрген балдар да не болса да пайғамбарымыздың небересі деп анан күлгөн экен булар менин айтып атат да аябай күлүп эркелетип жакшы каалоо айтып батасын беріп анан ұзатқан екен анысына бата демекчи дайыма бата алганды үйрөнөлү каргыш алган Бүгін күнде мен ақиқатты айтам шындықты айтам деп эле чоң атасы тайатасыбы апасы менен бир тайкелері, же менен бир тууган агалар айырмасы жоқ. кудасыбы жөн кудасыбы хан кудасыбы хан куда деп құдасы кыргыздар айтып отық ба, баягы тарапты мындай кичине өйдөрөөк сыйлайсыз сый да айырмасы менен жанында жоқ сүйлөшөргө адамы жок эмне үчүн копол орой болгондуктан өткөнкү сабакта айттык го бисмиллях эй мухаммад эгерде сен таш боор менез катып калган копол одоно болгонуңда айланаңдагы жайнап турган сахабаларың мусулмандардын баары сенин жаныңа жоломок эмес качып кетмек сен ошолордун баарын жумшактыгың менен сылыктыгың менен тартып алдың деп бир да риаят жок бирөөнү келип қағып кагып пайғамбар пайгамбар мынтип келип туруп түртіп кетті деген жоқ андай мүмкін емес пайғамбар дайыма эмне болған жұмшақ болған, сылық болған. ислам дини жумшактык түмін, менен ғана менен анан ушунчалык жумшактык менен кылдаттык менен не болды сахабадағы болду жайнап баа беріп өзінің қатасын өзү эмне кылып алды оңдоп алды